Апам, апам, жан апам, күндө сизди сагынам. 8-март экен, календарды карасам. 68 жаштагы Чынара Садыкова Сузак районундагы Багыш айыл өкмөтүндөгү китепканада иштегенине 40 жылдан ашты. Бул аралыкта ал алты уул кызды тарбиялап, тууруна кондурду. Турмуштун ар кандай оор кырдаалын баштан кечирген Чынара айым азыркы келиндердин жашоосу суктанаарлык деп билет. Биздин учурубузда бала багыш аябай кыйын болчу. Ушул акыркы кичинекейлерим эгиз. Ушуларды да эртең менен саат 8ге чейин садикке жеткизип, 8ден кийин ишке келип, кечки саат 5те чыгып, анан келип, түндөсү дагы 12ге чейин нанды жаап коюп, тамактарын кылып, ал убакта памперс деген жок эле. Азыр эмне, келиндерге оңой да, баардыгы даяр. Пенсия курагында экендигине карабай, келиндери менен тең тайлаша иш кылат. Анын бош убактысы көп эмес. Китепканада эмгектенип, небере багып эле отуруп албастан, аял зат тобунун мүчөсү. Репетиция саат 4тө. Аял заттынбы? 50дөн ашкан, 80ге сереп салган чоң апалардан куралган аял зат тобу 2009-жылы түзүлгөн. Анда бели бекчейген, карылыкты моюндаган ардагер апалар да эмес, кадимки колунда смартфон көтөргөн, Ютубтан ыр бийлердин көнүгүүлөрүн үйрөнгөн энелерди көрүүгө болот. Ал тургай топтун мүчөлөрүнүн өздөрүнүн кадимки Ватсаптан «Аял зат» деген группа да ачып алышкан. Биз кичинекейибизде телевизорду деле көрбөй, кийин көрүп не кылганбыз. Азыркы мезгилде эми бизге оңой болгону ушу телефондор менен сүйлөшөбүз. Ошого эмне жаңылык болсо жазабыз, ырлар болсо, анын музыкасы үнү менен же жөнөкөй тексттерди ошол аркылуу жөнөтүп, анан мындай эме коюп коебуз: мынча күндө жаттагыла, анан саат мынчада чогулабыз деп. Ошол күнү келишет. 50гө эли койгонум, 51үбүздүн чөл болгону. Современный апалардан куралган топ менен күндүн кантип өткөнүн деле аңдабай калышың мүмкүн экен. Бири бирине «кыздар» деп кайрылышып, каткыра күлүшкөн аял затка өлкөдөгү бир катар иш чараларга чакыруу байма бай келип турат. Айланасындай карай көз. Көбүнчө ушу мынакей көп жерлерге бардык, көлгө барып атабыз, Таласка барып атабыз, Бишкекке көп жолу барып келдик. Ушундай узак жолдордо аябай тамашалашып, ушундай барганча келгенче күлүп, бири бирибизди тамашалап, ушундай сонун чарчаганыбызды билбей барып келебиз. I don't consider as I don't. Аял зат тобунун репертуарында учурда 80ден ашуун ыр бар. Алар өзгөчө элдик унутта калган ырларга басым жасашат. Алдыда заманга жараша рэп жанрындагы обондорду кошуп, ырдап чыгууну пландашкан. Башка жердин алтынына алмашпаймын. Аял зат тобундагыдай асыл зат апалар үйдүн куту. Алардын күлкүсү менен аалам шаңга бөлөнсө, ак сүтү менен ыйык. Нурзат Көчүмкулова, Арслан Абдумиталип уулу, Нур Ньюс, Жалал Абад. Аялзат деп.